Санитардык коопсуздук чаралардын аткарылышын көзөмөлгө алуу күчөтүлдү. Анын ичинде көп сандаган адамдардын катышуусундагы майрамдык салтанаттарды өткөрүүгө тыюу салынган. Республикалык ыкчам штабтын кеңешмесинде белгиленгендей, тармактык кызматтар, кафе, ресторан жана башка эс алуучу жайлар боюнча рейдтерди өткөрүүдө. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов акыркы убакта ар кыл майрамдарды өткөрүү фактылары көбөйүп жаткандыгын белгилеп, бул багыттагы иштерди күчтөндүрүүнү тапшырды. Жалпысынан алганда республика боюнча орундун кыскарып жаткандыгы байкалганы менен айрым райондордо дагы эле оорулардын саны жогору бойдон калууда. Бул жергиликтүү бийлик органдарынын калк менен санитардык чараларды сактоо, анын ичинде массалык үй-бүлөлүк иш-чараларды жана салтанаттарды өткөрүүгө тыюу салуу боюнча жетишсиз иш алып барып жаткандыгын далилдейт. Көпчүлүк коронавирусту тойлордон, куран окутуу иш-чараларынан жугузуп алууда. Акыркы учурда жергиликтүү бийлик органдарынын айрым жетекчилери кырдаалды жөнгө салууда бошоңдоп калганы байкалууда. Мындайга жол берилбеши керек. Өзгөчө күз-кыш мезгили босого турганда жогорку деңгээлдеги уюшкандыкта жана ыкчам тартипте иштөө шарт. Бизде негизги милдет ооруну азайтуу, өлүмдүн алдын алуу, бейтаптарга өзгөчө көңүл буруу, деди Кубатбек Боронов. Штабтын жыйынынын соңунда тармактык мамлекеттик органдарга чет өлкөлүк жарандардын Кыргыз Республикасына кирүү тартибин өзгөртүү маселелерин иштеп чыгуу, ошондой эле медициналык багыттагы объекттердин курулуш иштерин тездетүү тапшырмасы берилди.